Эшиктерди коппой Кыргызстандын паспорту болсо киргизип, азыр дагы мага нааразычылыгын айтты. Бул туура түшүнбөбү? Бул легализация убакыты, мөөнөтү бүткөн сентябрда. Айнекчени көбөйтүш керек биринчиден, экинчиден, күн тартиби ошол боюнча калат. Бул баягы только ЕАЭС мамлекет мүчөлөрүнө баягы мүмкүнчүлүк берди. Ошон үчүн азыр Ничего не работает. Жок, туура түшүнгүлө. Эгер апрелде болгон болсоңор, буларда кызматкерлердин саны чектелүү. Именно Балашиха, Реутовдо 63 000 жаран биздики бар. Булардын үч адам күчү жетпейт. Ошон үчүн булар айтып атат, 30-декабрга чейин ошо кезектеги живой очередь менен туруп жетишип алгыла, кыйкырбагыла деди. Мурдаңкыдай баягы список түздүңөр го, мисалы, бүгүн жетишпей калсаңар, эртеңки келген. Вы не принимаете никого. Азыр кабыл алып атат, мен азыр сүйлөштүм го, три окошко. Кайсы окошкода? Үч окошко. Жок, живой очередь принимать кылабы? Ооба, живой очередь. Качан? Вот только что Бүгүнбү? отвернули. Нам только по записи. Только что. Немени, телефонумду алып келсең, азыр мен начальнигине чалайын. Жок. Начальник это Королевабы? А? Королевабы? Королева Елена Сергеевна, эми ушул МВДнын начальниги. Надежда Андреевна. Надежда. Полковник. Ал ооба, немеде отурат экен, Павлинада отурат, миграционный центрда. Азыр булардын чоң жетекчиси, генералы бар, Москва областын тейлеген. Ошол айтты: «Макс Курманбекович, сейчас самый проблемный у нас Реутово и Балашиха», — деп. Калган жагына барбай эле коюң, ал жакта 5-10 адам келип атат да. Бизде и так эле азыр могу жерде Кыргызстан граждандары самый малый. Мен бул жерде мурун дагы бар элем, баягы 800 адам чогулгандачы, мына жерде биз турганбыз, мына лично мен Азыр турган. мен сүйлөштүм, окошко работает. Нет, биз азыр барып канча сурадык, только по записи, только по записи. Биз 3 күндөн бери. Ни разу даже ни одного человека не принимали. Неделя уже, неделя, биз неделя күндө ачабыз, жабабыз. Нет, они по электронной записи, они правильно. Если у вас там закондо жазылып турат, если принимающая сторона или иностранный гражданин могут обратиться либо в порядке живой очереди, либо по электронной записи. Экөөнү да тең кабыл албаса, МВД чекит РФке кирип туруп арызыңарды жазасыңар. Арызыңарды каттатмайынча силерде доказательный база жок. Жок. То, что вас здесь камеры фиксируют, ал башка. Булар айтып атышат, эгер жарандарды кабыл албаса, МВД.РФка кирип туруп, обращение граждан деп туруп кирет. Анан арызын жазат. Бул арыз буларга түшпөйт, булардын жетекчисине түшөт. Анан ошондо с момента подачи заявления это считается официально, то есть вы не просрочили свой этот баягы период пребывания. Өзүңөр эгер каттабасаңар арызыңарды, ал эсепке алынбайт дейт. Нет, понимаете? Жок, катталбаганда. Жазгыла да, бизде. Жок, катталбаганда, например, биз айтсак, көнбөй атат да. Азыр Россия мамлекетиндесиңер. Жок. Силер конок катары. Бул жерде кыйкырып, бирөөгө дооматыңарды андай нерсе койгону жок, жок. андай нерсе жок. Мына 33 000 жаран бар Россиянын Кыргызстанда. Булар деле бизге барганда 90 күн мөөнөттүн ичинде мыйзамдаштырбаса, булар деле чыгарып атат. Мы, говорит, в курсе, дейт. Я говорю, я тоже знаю. Жок, в курсе болгондо мындай да, биз каждый раз фиксируем же, что биз с нашей стороны мы все делаем правильно, да, то есть Нет, правила мисалы, пребывания. эмне маселе? Айтсаңыз. Маселе, мен жаңы эле келдим декабрда. Уже Нет, до реестрге этого жок. Когда вы заезжали? Выезжали или я заезжала? Нет, когда первый раз заехали на территорию России? В 21-м или 22-м, уже не помню. После этого когда заезжали? Ну, в отпуск езжу я стабильно Вот раз в год. теперь, если я сейчас прошу ваш паспорт Но, показать но. за вот этот текущий год, сколько раз вы въехали и выехали? Мисалы, мен жарандарга айтып коеюн, баардыгыңар эле айтып атасыңар, мына мен жаңы эле келдим, бирок мурдаңкы айыбыңарды эсепке албай атасыңар. Не, у меня Жок, такого нету. Жок, туруп тургула, мен азыр айтып кетейин. 21-жылы закон кабыл алынган жана миграционный картага печать бастырганы. Я 100% уверен, что ни у одного из вас с 21 года печати не были проставлены. Это нарушение. Нет, это нарушение миграционного законодательства. Жок, 1 сентябрдан баштап чыгып атпайбы бул штамп? Жок. Ну, информации-то Нет, до нас нет. не донес Если никто. не довели, Да, не допустим, донес у вас никто. собственники жилья были. Они должны были вам довести. В законе прописано, в 109 федеральном законе: иностранный гражданин при прибытии в Российскую Федерацию, принимающая сторона в лице гражданина России его ставит на регистрацию. И собственник жилья объясняет положение о миграционном учете, о продлении срока временного пребывания. Это обязанность иностранного гражданина и принимающей стороны, и плюс работодателя. Здесь миграционный отдел вам андай маалыматты Байке, айтпайт. Байке, то, что сиз айтып аткан, ал некоторым касается. У меня печать, все было. Вопрос не в этом. Сейчас нам как добиться реального очереди? Вот это важно. Без очереди принимать эти тавы, живой очередь. Живой Сейчас Бардыгы нету такого. жерде. Нету здесь такого. Вот поэтому у нас просьба, ошол нерсени, не знаю, Тура содействовать нам. Вот потому что вы нас азыр, биздин посол, бизге аракчылык кыла турган адам сизсиз. Жок, силер мыйзамды бузуп атпайсыңарбы өзүңөр ошон үчүн? Эмнеге биз бузбай атабыз? Эмнеге биз бузуп атабыз? Я седьмой окошко бардым. Алло, Алексей Николаевич. Баштапкы төлөм жок, Россиянын бардык аймагынан 6% менен үй алгыңыз келеби? Айына болгону 50 000 рубльдан жогору төлөп, кыялдагы үйүңүзгө ээ болуңуз. Планета 312 компаниясы сиздин ыңгайыңыз үчүн иштейт. Эгер акча топтоп, кыймылсыз мүлк сатып алгыңыз келсе, өз үйүңүздө жашоону эңсеп жатсаңыз, жакшы инвестиция кылууну ойлосоңуз же болбосо Россиядан Кыргызстанга акчаңызды көбөйтүп кайткыңыз келсе, биз жардам беребиз. Биз сунуштайбыз: батирлер, жер үйлөр, коммерциялык мүлк, жер участоктары, машина коюучу жайлар, жер алып, үй салуу жана кайра сатууга жардам. Кызматтар: 7 жашка чейин балдарыңыз болсо, 6% менен үй алсаңыздар болот. Банктан ипотека алууда одобрение, юридикалык тазалыкты текшерүү, рефинанс кылуу, сатып алуу, сатууда коштоо, страховка жана салык кайтарым, налоговый вычет. Биздин дарек: Волгоградский проспект, 28, строение 1, офис 238. Байланыш номерлер: +7 926 826 08 22, +7 965 311 53 51. Планета 312. Биз менен үй алуу мүмкүнчүлүгү ар бир адамга жеткиликтүү. Баштапкы төлөмсүз. Шашылыңыз!